Zarıl işin bu olsa zardalı da pok var mı değilse. Bizge yeğen avamen suday yol gerek bol atakta mına. 8-3 yıl murun öyle tapşırma örgü. Ha, mana energiyanı kuda kalsa çeçip verdiniz. Joldudan çeçip verdiniz. Rahmat. Bu altın örgünüzge birinci prezidentin gelişe, birinci kadam tüşü. Kuda kalsa biz dağın mına yazıpçılarımız var. Tarıkta kiteyizge sizin emgeğinizde bağlayız. Сол баспы, мотор садыңызды задан дейін қош келіпсіз. Шығыр. Сүйірге бар, сүйірші. Сүйір, машинелер келіп тұрлай. Машина келмек пе қады бар. Жоқ, машина келмек дегені дағы тұрлай. Өте ұлы. Жоқ, тешек менен келіп тұрлай. Жоқ, бұл келген қапташу жүрлі ақырқы, 4-3 жылдың ішінде, ақырқы даже 2 жылдың ішінде бұлай. Трактор тез-тез тапап тазалап баштадық та біз ше. Аса көрін стоп деп ойлап келгенде бұлай деп, бірақ бұл жақтан мысалы үшін батпені бұл жерге шейін 4 сағат жүр. Біз 4 сағатта келдік. Assalomu alaykumlar. Qanday sizlar? Xush kelibsiz. Yaxshi rastlarmi? Pok bormi deysizmi? Zarıl işimiz bol. Zarıl işimiz bol. Kelip kaldı ev aylık arkasında. Hoş geldiniz. Hal ahvalın ardından kavar alalı deyip, yaş oturmuşun ardı görelü deyip, bana gele, gele iki yılı yol baştap, yol salıp vereli de otağız. Gelen kesir, cürüp getken gede. Hoşuna bir görelü görelü görelü. Yolun içine vakit bulalım. Демалыш күні жол. Жалалабатқа келдім еле, көче ошондон бери бу жака кие кетейин деп 4 жылдан бери көкүрөгүмдө турат ушул. Зардалы. Келсем болот элем, бирок билесиңер, мамлекетте аябай көп проблемалар, мындан башка проблемалар бар болчу да орчундуу. Эми кичине анын баары бүтүп, жакшы жолго түшүп, иретке келип, тартип орноп калды дагы анан кичине эми мына колубуз бошоп калган убак. Анан ошо силерден кабар алалы деп келип калдык анан. Кандай турасыңар анан? Жакшы. Жакшы турабыз. Кышты кандай өткөрөсүңөр анан? Кыш Кудайдын өзү өткөрөт, жеңилдик берет. Светиңер жок а биякта? Жок, свет жок. Суу бар экен да, бул жерге мини гэс салсак болот турбайбы? Болот. Ушундай. Кудай буюрса анда мини гэсти да тапшырып кетем мен анан. Мына министр турат транспорт. Жок. Февраль, марттан баштап баштайт. Февраль, марттан баштап губернатор өкөнүн мойнунда жолду. Жарайт. Гести болсо, мини гести болсо мен барып кеңешейин. Кандай кылып салат экен, канча мегаватт керек экен. Барбы? Жооба. Вот как раз мына. Экен, Ибраев жокпу? Ал келди калды. Бул жерге пландаштыргыла, жанакы створ сурап жүргөндөр менен сүйлөшкүлө дагы, бирөөнө салдыргыла. Салдыр, бирок линия канча бияга алыска? Бул жер линия жалпы жол менен тартат турган болсо 12 километрге чакырым болот. 12 километр а? Анда кичине чоңураак кестер салынса анда деген тияка 12 километр тартыш керек экен. Реверсивный болсок болот да. Тартса болот. Болот болот. Жеңил эле. Аны пландаштырып коюп баарды уже даяр. Долбоорлорун ишке киргизип уже схеманы даярдап койдук. Вот мынакей буюрса муну дагы бүтүрөбүз анда. Жана сурап жүргөндөргө азыр талашып атат го кес салгандар. Кес салам деп бизде азыр 4 жылдан бери талашып атат. Биз бардык шарттарды түзүп бергенбиз кес салганга. Мурда мыйзам боюнча кес салбайт деп салдырбай коюптур жеке жактарга. Тыштан келген инвесторлорго биз алардын баарына шарттарды түзүп берип көрүп атасыңар акыркы 2 жыл 3 жылдан бери уже алдын ача баштадык азыр. Быйыл дагы ачабыз жаңы жылга чейин эмдиги жылы чоң чоң кестерди ачабыз 25-тин аягында. Куланак кесип бүтүп калат. Ал 100 мегаваттан 168 мегаватка чейин. Жакшы окуп атасыз. Рахмат. Жана дагы эмне суроо талаптарыңар бар башка? Урматтуу ажообуз Садыр Нуркожоевич, сиздин Зардалыга келишиңиз бизге Зардалыга Ооматтын келиши сыяктуу. Сезилип жатат да. Бизге мындай элден кабар алып атайын. Эл менен жолугушууга келген биринчи ажообузсуз. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, кош келипсиз биздин элге. Биздин кыргыздан баары сөз бар да.
Padişa kuday emez, kudadan cüday emez deyiz. Buna sizin butumu bizim yüzeyiz bastırat, kulak alasa olmaz keder. Buna bizim eliriz şu kadimki Noygut eli. Kırgız'ın en bayır kuruların biri. Manas'ta çıkartan el. Anan uçul yerge gelip siz gönül kurup gelgeniniz için son rahmatı rahatsızlığınızı bildiriyoruz. Ben Alato programmasını günü kökürüm da. Sevim kansalı körgen sayın günü göze bir canlı. Günü göze bir açılış, günü göze bir kuruluş, ne bir sunday. 4 yıl murun başlayan işlerimizin buna üzülün emi görü otavuz bıltırtan beri. Bundan araya mı? Tolik açılışlar oluyor. Hazır salını atkanı da var, canı salını atkanı, bütük kalganı da var, ortalop kalganı da var. Yemin bundan arı gete veriyoruz. Kulağa kalsın, işlerinizde bir ilgilik olsun. Bizden Kırgız'dan kulağa arızı yetken egen de. Bana inirgen kulağa kalsa çeşip verdiniz, yoldudan çeşip verdiniz, rahmat. Şu köy adamlar tilev yürgen de, bizge bir cakşı prezident bergin. Biz de el yoksa önü göğünü de. Ona siz gelgenden beri şu göz görüş başlanıp kaldı da bana görünüp kaldı. Bu bir yetişkendik de, bu elin baktısı. Özün uğurdavasan, başkanı uğurdatmaya koysan, kasına dolu atat. Kasına dolu atat da, hiç şükür atat. Sizlerge, sizin komandanızga Allah Ta'ala umut versin. Elimizge tınçlık, beypilcik versin. Şu önügü yolunda kete öğrenin kulağa karışsan. Bizge tarih canlanı atat. Бул алтын өрөнүбүзгө биринчи президенттин келиши, биринчи кадам түшүшү. Буда калса биз дагы мына жазуучуларыбыз бар тарыхта китебибизге сиздин эмгегиңизди баалайбыз. Мына ал командаңыз менен рахмат. Бизге эң аба менен суудай жол керек болуп атат да мына. 2 жыл 3 жыл мурун эле тапшырма берген. Биз үч айт эткиле канча деп анан Минтрансанда башка эле баягы ким өсөйүп болчу. Ада келип кеткен, келип кетип айткан 2 паласалуу кылганга болбойт экен, апасын экен 1 паласалуу кылсак болот экен деп. Ошондон бери 3 жылдан бери эле тапшырма бар. Эми мына эми Кудай буйурса февраль марттан баштап баштайсың арай. Рахмат. Анан эми энергетик сен канча каскад кес курса болот экен? Бизде 3 каскад бул. 3 каскад канча мегаватт? Ылдыйкысы 28 мегаватты пландаштырып атабыз. Оо, анда чоң экен да. Чоң келген да. Бизде суунун көмө көлөмү. Үчөөнөн биригип 28 бе ошондо? Бирөөсү азыр. Бирөөсү эле. А экинчиси үчүнчүсү. Өкөндө аны бир аз азыраак 20 50-60 30 болот. Ой, анда деген тартканга деген выгодно экен да. То есть өзүн өзү актайт экен. Биякты обслуживать этот плюс ещё дияка кошуп берет. Ошондо айтканда реверсивный берсе болот да. Электрден алып да берсек да болот. Болду, анда силер министр өкөң биякка ошол реальный эмелерди тарткыла бул жерге анда. Инвесторлорду. Өзүңөр жетелеп келип неме кылып аламдай. Анан долгострой болуп калбасын. Бат эле баттан курулду. Азыр андай мини гестерди 1.5 жылда куруп коёт да, 2 жылда. Азыр 3 инвестор келди. Бирөөсүнө уже биз жерди бөлүп бердик. Ал себеби уже өзүн көрсөттү 3 коргондо. А болду, бергиле ошо. Салган эле инвестор салат. Ага уже участокту бирөөнү бүтүрүп ишке берди, туурабы? Анда ошого берди. 3 коргондо бүтүрдү 31 август. Болду, тиги линияны болсо өзүлөрү тартат болбоду же силер мини энергетика тартат турабы? Линияны аз бул жерде 10 кВт биз тартып беребиз, бирок ал линиядан электр энергия өндүрүп чыгарыш үчүн чыгалуусу бийирак керек. Ал жерде жок дегенде 110 кВт кийин тартып чыгарганбыз кошумчачы. Себеби бирде чоң мощность болот. Канча убакытта бир жерге салып бүтүп бияка кошсоңор болот экен? Жол бүтсө биз жол менен параллельно 1-2 айда эле бүтүп беребиз. 10 кВт линияныч. 10-дукту. 10 кВт. 1-2 айдын ичинде эле кой 10-дукту бересиңер. Жолдон кийин бияка бересиңер, анан 10-дуктан калганын тияка кошсоң. Башканы тияка кетет. Алып турсак болот. Бирок запертай болсо. Анда жолду сен где-то күзгө чейин бүтүп коесуң да. Кудай буйурса. Февралда баштасаң. Быйыл эле баштайбыз деп атабыз. Бул жерде быйыл эле азыр февральды күтпөй эле. Бияк кар түшпөйт да, түшөт андай түшпөйт. Ну, көргүлө, только бирок эме болуп калбасын да, тиги иштеп аткан балдарды да неметип албагыла. Техника безопасностун карагыла. Анткени кар түшсө, суу болсо неме болуп калат да, жылуучулук болгондо деп атам. Мейли быйыл баштасаңар андан 5 метр жакшы. Чтоб баягы эмелер келип бияка салганга жол ачып беришиңер керек да. Ошондо азыр бул жолуң менен канча убакытта бүтсөң болчу да экен? 1 жыл. 1 жыл ба? Бүтүнө жардырып кетиш керек экен да. Таштан, ташка. Только таш. Анда сен быйыл бүтсөң эмдиги жылга экен да. Анда аркы жылы эме болот экенсиң? Ооба, жол ачылат да, ошондо жабдууларын алып келип баарын. Так, сен анда 25 аягын бүтүп берсең 26-да сен келет. Ачы биз проектирование бүтүрүп коебуз да баары. Проектир материалын даярдап бүтүп баарын, оборудованияларын алып келип койсоңор бат-бат эле болот. Мына энергияны кудай калса чечип бердиңиз, жолдудан чечип бердиңиз, рахмат. Биз сизди ушу саясатыңызды колдоп келе жатабыз. Кичине айыл болсок дагы ушу айылда бир кичине көйгөйүбүз бар, ушуну суранып энилер, мына эжелер суранып атат. Как мен делегат катары курултайын ушу жеткизсиң, мына өзүңүз келип калдыңыз.
адам башта ысык суук болот экен, өлүм житим болот экен, ушу бир кишини эле бир мейкомдун бир эмеси куруп берсе басабар калыбыз. Байланышып, айыл менен байланышып, центр менен байланышып турсак деген. Макул, азамат эсиң алып койчу, суракчы мейкомдон алып келип койгула. Ушу жетекчилерибизди, элибизди эки дүйнө бактылуу кылган, башларга бакыт, иштерге ийгилик, жүрөктөргө иман берип, кандай жакшы ой максаттары болсо, баардыгын ишке ашырышка өзүң жардам бер, я Аллахым. Согуш отудан өзүң сактагын, я Аллахым. Амин. Ушул элибизди аман эсен ушул жакшы жолго баштаган ушу ажообузга дагы, үй семьясыга дагы Алла Таалам тынчылык, аманчылык, апааттардан өзү сактаган болсун. Аллахумма раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар би рахматика я. Ак жол ийгилик белеңиздер, жакшы. Жолдошканы да алып келип, Кудай кааласа. Жолдошканы келип.